Керемет аймагым, желбиреп турсун байрагы, кулагың ташарып булбулдай сайрагын. Кыргызстаным. Тазалыкты келтирсек деген ой. Тазалык дегенде көктөндүрүү дагы ушул да. Ошолор да болот. Мисалы, баксак тигип, ар кандай, мисалы, эгер арча бөлүнүп калса, арча тигип дегендей. Жумгал районунун жаштары башка жаштарга да үлгү берет. Нарын облусунун Жумгал району түптөлгөнү район жаштары бир топ алгылыктуу иштерди аткарып келгени менен алдыга туруктуу максаттары жок. Коомго аралаша алышкан эмес. Ар бир муундун жаштары ар мезгили ар башкача таасир менен коомго жат көрүнөт демекчи, жаңы муундун жаштары ар дайым алдыга умтулуу менен жашап келишет. Акыркы 5-10 жылдан бери өлкө аймагында жаштардын коомдогу орду байкалып, элге жерге кызматтары, зор эмгектери бааланып, эл алдына чыгып келишет. Ушунун катарында Жумгал районунун жаштары районго жаштар борбору ачылып, түптөлүп, юридикалык жакка ээ болуу менен бир катар алгылыктуу иштерди жасап жатышат. Жаштар биздин келечегибиз деп улууларыбыз айтып келе жатканы адашкан кеп жана уламыш эмес. Андыктан жаштардын багыты жалаң гана алдыга умтулуу жана жаңы идея, максаттарды ишке ашыруу менен коомдо жаштардын ордун табуу. Жумгал районунун жаштары жылына ар кыл багыттагы иш-чараларды, майрамдык күндөр менен дааталуу күндөрдү жылына өткөрүп келишет. Ошондой эле социалдык ар кыл багыттагы акция, марафон, концерт жана бир катар окуу, тренинг, спорт, маданият тармактарында да эң зор эмгектерди жасашууда. Ошону менен катар жергиликтүү бийликтин ишенимин арттыруу менен бир топ алдыга сапар алышууда. Эр ийгиликтүү болуп, бала бакчаңар аман болуп, ошондон ырахатын көргүлө. Өмүрлүү болгула, өмүрү узун болсун. Оомийин айланайын. Рахмат, апа, чоң. Жаштардан карлар кубанылар. Мен алып ичип коюңуздар. Келиңиздер. Ан Аяз ата, апа. Келиңиз, апа, муну алыңыз, апа, муну алыңыз. Караңыз бияк жакта. Кандайсыз, апа? Ден соолугуңуз жакшыбы? Анда сизге мындай подарок алып келдик. Могуреки балдарыңыздын баардыгы деп, ушу Жумгалдын балдары, апа. Ушу Жумгалдын жаштары ушу. Атайын мени Аляскадан чакырышып. Жаштар, жаштар, жаштар деп айтылганы менен жаштарды колдогон бийликтен бир жан жок. Кашыктап чогулткан баркыбызды чакалап төгүп отуруп калгандан пайда таппай турганын билген келечек муундун жаштары учурда өкмөттүн жыртык өкөгүн карап отура бербестен, өз алдынча көп багыттагы иштерди жасап, коомго тартылып келет. Жумгал районунун жаштары район акими Адылгаз Исагуловдун колдоосу менен райондук администрациясынын экинчи кабатынан атайын жаштар үйүн ачууга бөлүм алышкан. Район акими имараттын ичине керектүү инверторлорду, сүрөт чыгара турган жабдыктарын жана видео тасма тарта туруучу жабдуулары менен камсыз кылып берсе, Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынын ректору, райондун ардактуу атылуу Керезбеков Канат Керезбекович жеке демөөрчүлүгү менен жаштар борборуна керектүү эмеректер жана бир канча техникалык жабдуулар алынып берилген. Ошондой эле жеке ишкерлер, Жумгалдан чыккан аттуу баштуу инсандар дайым колдоо көрсөтүп келишет. Жумгал жаштары жылына салтка айланып калган Ак калпак күнүн, Нооруз майрамын, 7-апрель, 1-май, 9-май күндөрдү атайын салтанаттуу негизде өткөрүүгө көмөк көрсөтүп, майрамды жаштар менен бирге өткөрүп турушат. Ошондой эле жылына багаар көгөрү жок жалгыз жашаган кары инсандарга, жардамга муктаж жарандар менен жетим балдар үйлөрүнө ар кыл багыттагы кайрымдуулук акцияларын уюштуруу менен жардам беришет. Ошону менен бирге жылдын аягында жыл мыктыларын аныктоо менен катар наамдарды мыкты ээлерине тапшырышат. Жумгал жаштары дайым эл кызматында. Себеби Жумгал жаштары борборунун алдында бийчилер тобу, тамада, сүрөт чыгара турган ишканасы жана юридикалык кеңештерди, ар кыл багыттагы окууларды өткөрүп турушат. Жумгал жаштарынын экинчи форумунун турулай жылды жыйынтыктоочу жаштар форуму келечекте жаңы жаш кадрлар менен толукталып, алдыга дагы далай кадамдарды таштайт деп ишенет. Жумгал жаштары дайым сиздер менен бирге. Канчалаган миң жыл тарыхы бар, канчалаган эл башкарган, журт башкарган эл адамдарынын, талпынган таланттардын мекени болгон Жумгал жергеси дайым өз мекендештерин кучак жайып тосуп алат. Эл жерин ойлогон, намыстанган жана Кыргызстандын жаштарынын ар бир демилгесин колдоп, колунан келген жардамын берип жаткан инсандарды Жумгал жаштары эч качан унутпайт. Дайым бар болуңуздар!